Азамат Ташбалтаев өзү каалагандай пас чыгара алган эмес, бирок жыйынтыгында сокку узатуучу позицияга чыгып жакынкы буручка тептеле. Тарыхы бай команда ушул кубок үчүн өтө маш мүмкүнчүлүгүнө ээ болгон. Алыскы буручка топ келди эле, гол! Дарбазачы чоң ката кетирди. Топту кармап кала алган жок, жакка барып жайгашты. Жана тирөөчкө тийип кайтты. Башаламандык, кадимкидей башаламандык орун алды. Бул эми азыр болсо мына жекеме-жеке чыкты эле. Нефчи эки командасы ушул жерден эсепти теңеп командалардын беттештеринде турниринде өзүн жакшы көрсөтүшү керек. Башы менен топту чүрүп берди. Ал эми соккуну камчы Норматтуу футбол сүйүүчүлөрү, Нефчи 2 жана Абдышата 2 командалардын ортосундагы экинчи таймды баштадык. Жашыл кийимчендер. Булар Нефчи, Абдышата командасы дегенче ошол замат Абдышата экинчи голду жаратып кетти. Бул көрбөгөндөй ылдам гол. 15 секунд жана Айпанттын ичине жүктөлдү. Экинчи кабатта күрөш жүрөт. Дарбазага сокку бар. Бирок түптө чабуун улап келе жаткан учуру сол канатка пас берилди. Жана сокку алыскы бурчка гол! Жок, гол эмес экен, кечиресиздер. Ага жолугуп калат, азыр болсо кайрадан чабуул уланууда, сокку тирөөчкө тийип кетти. Өтө курч чабуул. Офсайд жок болчу бул ирет. Жана азыр болсо сонун келди топ. Бир аз бийигирээк секирсе болбойт беле. Эмнегедир футболдо дал ушундай. Азыр болсо сүрмө топ бул жерде топтун жолун тосуп турган, алыстан тебилди, тирөөчкө тийип кайтты. Экинчи ирет. Жана муну сейф деп айтсак болот. Тимурлан Абдимиталипов топ